Саламатсыздарбы? Детектор берүүсү жаңылыктарды окуп, анализдеп, сиздерди калп маалыматтардан, манипуляциядан жана пропагандадан коргойт. Бул чыгарылышта бийлик колдогон псевдоэксперттер, көз карандысыз медиаларга чабуулдар жана Орусиянын газ боюнча манипуляциясы, мына ушул темалар тууралуу сөз кылабыз. Мамлекеттик бюджеттен каржыланган улуттук телерадио корпорациясынын карамагында Алатоо 24 каналы жана мамлекетке караштуу ЛТР телеканалынын жаңылыктар түрмөгүндө ар түрдүү темалар боюнча сюжеттер даярдайт. Ал сюжеттерде сөз болгон маселе боюнча эксперттердин пикирлери дагы берилет. Биз ал эксперттер чындыгында кимдер экендигин анализдеп, талдап көрдүк. Тизмени Актан Ажимамбетовтон баштасак. Эске салсак, президент Садыр Жапаров 1-чи майдан тарта электр энергияга болгон баа 1 сомго чейин көтөрүлөрүн айткан. Кийин ЛТР телеканалында эксперттердин катарында Актан Ажимамбетов да баа саясатын колдоп өзүнүн пикирин билдирген. Туура эми өзүбүз жаккан светибизди өзүбүз, светти аз жагам десең эконом кыл. От жаккан печкаларды коюп ал үйүңө мисалы да. ЛТР регион телеканалдары Актан Ажимамбетовду саясат таанычу катары көргөзүп келишет. Анда ал өлкөдө болуп жаткан актуалдуу маселелерге токтолуп, примитивдүү ойлорун чоң аудиторияга жайылтып келет. Же биз суунун максатын пайдалана албасак, же ага бактыга албасак, же сууну токтоп кала албасак, ал бизге эч кандай суунун алдын пайдасы жок. Кумтор боюнча айта турган болсок, бул кумтор кылымдын аферасы деп айтсак болот да. Чынчынына келгенде бул убакка чейин кайсы президент дейбизби, кайсы бийлик башына ким келсе, эл менен ким эсептешти эле, эл биринчи ошону анализдеш керек да. Германияда мына 20дан ашык адам камалды, эч ким деле ызы чуу болуп, менин тууганым экен кокуй, мунун сөз эркиндигин чектеп койду деп чыккан жок да. Жогорудагы телеканалдар Актан Ажимамбетовду калдайган калың элге саясат таанычу деп тааныштырса, ал эми 5-чи канал төмөндөгүчө тааныштырат. Спорттун карате түрүнүн 3 дан кара кемерге ээ болгон Кыргыз Республикасынын спорт отличниги улуттук спортту өнүктүргөндүгү үчүн Россия Федерациясынын Саха Якутия улуттук спорт борбору тарабынан жогорку даражадагы медаль менен сыйланган ээси, кармаш урушу боюнча кара кемер спорт чеберлигинин наамынын ээси, кыргыз тилине кошкон салым үчүн Кыргыз Республикасынын президентине караштуу тил комиссиясынын ардак грамотасынын ээси жана ошондой эле Жумамүдүн Шералиев атындагы ордендин ээси бүгүн бизде конокто. Актан Ажимамбетов. Ооба, Актан Ажимамбетовду спортчу деп айтсак жаңылышпайбыз. Ал Таймаш спорт федерация коомдук бирикмесинин директору. Аны өзүнүн Facebook баракчасында да көрсөткөн. Спортчу кантип саясат таануучу болуп калгандыгына түшүнө албай башыбыз катыды. Цементный завод. Я. Погрузка угля. Я. Уборка конюшен. Я. Кроме того, да подождите вы, гражданин! ЛТР телеканалында саясат таануучу катарын пикирин билдиргендердин дагы бирөөсү Мурат Иманкулов. Ал иликтөөчү журналист Болот Темировтун өлкөдөн чыгарылгандыгы тууралуу көрсөтүүдө мыйзам бардыгына бирдей экендигин айткан. Мыйзам бардык үчүн бирдей. Бир жагынан алганда мыйзам бардык үчүн катаал, экинчи жагынан мыйзам бардык үчүн адилеттүү болууга тийиш. Мурат Иманкулов улуттук телерадио корпорациясынын карамагындагы Алатоо 24 каналында дагы саясат таануучу катары сүйлөп, Алатоо аянтында митинг өткөрүүнү чектөө туура кадам болгону, нааразы болуп жаткандар бөйрөктөн шыйрак чыгарбашы керектигин айтып жатат. Башка баягы шаардык мекемелердин ишмердигин эшкердигине анан эми бул боюнча бөйрөктөн шыйрак чыгарыштын зарылчылыгы жок. Мурат Иманкулов тууралуу ачык булактарда ал тарыхчы, педагогика илимдеринин кандидаты экендиги айтылат. Алатоонун жогорудагы сюжетинде Акынбай Кошоев аттуу дагы бир саясат таануучу сөз сүйлөгөн. Ал батыштын жаман адаттарын бизге таңуулап, көчөгө чыгып кыйкырыш керек, митингке барыш керек, Абдрасулова гонорар алган деп каралап жатат. Батыштын менталитети менен Орто Азия, Чыгыш, өзгөчө кыргыздардын менталитети улуттук өзгөчөлүгү таптакыр башкача. Анан бизде жанагы батыштын бир жаман адаттарын бизге таңуулап, туура эмеспи жана андай көчөгө чыгып кыйкырыш керек, митингге барыш керек. Анан ошо гонорар алган үчүн кыргыз элинин ынтымагын бузганы туура болобу? Бир эле Абдрасулованын. Бул туура эмес. Ачык булактардагы маалыматтарга ылайык, Акынбай Кошоев юридикалык билимге ээ. 3 жыл университетте эмгектенип,
1993 жылдан бери ишкерлик менен алектенет. Ыр жазат жана жазуучулар союзуна мүчө. Алатоодо серепчи катары көрсөтүлүп, бирок адистиги ал пикирин билдирген маселеге чечеси жок эксперттердин дагы бирөөсү Куанычбек Чекиров. Ал Евразия экономикалык биримдигинин ишмердиги тууралуу сюжетте серепчи катары сөз сүйлөп, ЕЭП чоң рынок экенин, Орусияга санкция салынган менен бул бир жагынан мүмкүнчүлүктөр да ачканын айткан. Булар почти 30% территорияны ээлеп турушат. 30%. Ал эми дүйнөдө болсо, булар 25%, 1/4 бөлүгүн ээлейт да. Бир жагынан алган санкция болгону менен экинчи жагынан мүмкүнчүлүктөр ачылып атат. Ошон үчүн ички резервдерди туура мобилизациялап, биз Куанычбек Чекеров тууралуу ачык булактардан маалымат издегенибизде анын Бишкектеги университеттердин биринде эмгектенерин, кесиби боюнча математик экенин таап алдык. Акыркы убактарда батышчыл журналист жана АКШнын агенти деген сыяктуу бир жактуу каралоочу материалдар көпчүлүк учурда Орусиянын пропагандасын жүргүзгөн жымыкаларда байма-бай айтылып келет. Бул жаш балдарды бөөгөлөтөт деп коркуткандай эле болуп калды. Көйгөйдү жараткан чиновниктер эмес, урдаган коррупционерлер эмес, аларды айтып чыккан журналисттер, активисттер, бийликтин тили менен айтканда батышчылдар күнөлүү болуп чыга келет. Это всё американцы, это их коварный план. Вечерний Бишкек гезити батыш өлкөлөрүнүн Кыргызстан менен мамилесине жана бейөкмөт уюмдарга карата көпчүлүк учурда негативдүү маанайдагы материалдарды жарыялайт жана кайсы бийлик кана келбесин ошол бийликтин колуна суу куюу менен алектенет. Мисалы 2020 жылы 8 марттагы аялдардын укугун коргоо жөө жүрүшүн бурмалап, ЛГБТнын жүрүшү сыяктуу көрсөтүү аракети болгон. Өзгөчө соңку жылдары Кыргызстандагы көз карандысыз жымыкаларга жана уюмдарга болгон чабуулдардын күчөшү Орусиянын бул багытта жүргүзгөн саясатын кайталоо менен алектенгенин көрсөтүп турат. Анткени Орусияда 2012 жылдан баштап четтен каржыланган бейөкмөт уюмдарды тыңчы катары тануу боюнча мыйзам кабыл алына баштаган. Бул мыйзам бир нече жолу сынга алынып, укук коргоочулар бейөкмөт уюмдар менен журналисттерди куугунтуктоонун озун басуунун жаңы куралы деп аташкан. Дал ошол мыйзамдарды Кыргызстандын депутаттары Орусиянын мыйзамдарынан көчүрүп алганын политклиника медиасы буга чейин бир нече ирет аныктап чыккан. Вечерний Бишкек гезитинде 2021 жылдан баштап республикадагы бейтарап медиаларга карата активдүү чабуул башталган. Аталган медиалардын көбү батыштан каржыланган медиалар, батышчылдар деген өңдү кастык сөздөр менен коштолуп келет. Ошондой эле АКШ Кыргызстанды Орусиядан тартуу алуу аракетинде деген өңдүү материалдарында Кыргызстан эгемен мамлекет эмес, Орусиянын бир бөлүгү сыяктуу көрсөтүү аракети бар экени жана автор журналисттердин этикалык кодексинин бир нече беринесин бузганы көрүнүп турат. Анткени журналист өз ишмердүүлүгүндө жеке оюн таңуулаганга укугу жок. УТРК менен ЛТР жок дегенде спортсмендерди, математиктерди болсо дагы сүйлөтүп, саясат таануучу деп тааныштырып келсе, Вечерний Бишкек гезити көп учурда Кыргызстандагы саясат тууралуу эч кандай эксперттерге же булактарга шилтеме бербестен манипулятивдүү маалыматтарды жарыялап келет. Орусиянын саясатын пропагандалаган Станрадар сайты. Станрадар сайты тууралуу айта турган болсок, ал Орусияда катталган. Станрадар сайтында Казакстан, Таджикстан, Түркмөнстан, Өзбекстан жана Кыргызстандын социалдык жана саясий абалы тууралуу маалыматтар жарыяланып турат. Ошону менен эле бирге өлкөлөрдүн ички саясатына түздөн-түз кийлигишкенин байкоого болот. Бул сайт Борбор Азияда орус тилин жайылтуу тууралуу үгүттөөлөрү жана эгер Кыргызстан бажы биримдигине кирбей турган болсо, кандай коркунучка кептеле турганы тууралуу эскертүү материалдары байма-бай жарыяланып турат. Алсак 23 январда Кыргызстанды украиндаштыруу кызуу жүрүп жатабы деген материал жарыяланган. Анда Кыргызстанда кыргыз тилин жайылтуу аракеттери сындалып, Кыргызстан Украинанын ийизи менен баратканы тууралуу эскертүү айтылган. Баары менин оюмча Украина менен салыштыруудан тажап бүтүштү. Бирок ал да жөнөкөй ушундай улуттук өзүн өзү таануу сыяктуу мыйзамдарды ишке ашыруудан башталган. Мындай майда кадамдар менен нацизмге карай жылып барууга болот. Мен чындыгында өлкөнүн Украина 2-0 болуп баратканына күбө болгум келбейт. Башкача айтканда, бул материалда Кыргызстанда өз тилин өркүндөтүүгө болгон сырткы кийлигишүү жана дискриминация бар. Бул өлкөнүн ички саясатына түздөн-түз кийлигишүү катары баалынат. Анткени Кыргыз Республикасынын баш мыйзамынын биринчи беринесинде Кыргызстан көз карандысыз ички жана тышкы саясатын өзү аныктай турган мамлекет деп так даана жазылган.
Эч бир мамлекет Кыргызстандын ички саясатына кийлигише багыттарын сыноого укугу жок. Бул Кыргызстан мүчө болгон Бириккен Улуттар Уюмунун мамлекеттердин ички иштерине кийлигишүүгө жол берилбестик жана алардын көз карандысыздыгын, суверенитетин коргоо жөнүндө декларациясында да белгиленген. Декларацияга ылайык, эч бир мамлекет башка бир суверендүү мамлекетке кызыкчылыктарын ишке ашырууга, баш ийдирүүгө же андан кандайдыр бир артыкчылыкка ээ болууга мажбурлоо үчүн экономикалык, саясий же башка чараларды колдоно албайт. Ал эми Станрадар сайтында бул нормалардын бири да эске алынган эмес. Анткени сайтта Кыргызстанга болгон эскертүү жана коркутууларды абдан да көп табууга болот. Дал ушул сайтта Кыргызстандагы көз карандысыз медиаларга жана уюмдарга каршы көптөгөн манипулятивдүү жана пропагандалык маалыматтар чыгарылып турат. Февраль айында Орусия Украинага кол салып, согуш ачкандан кийин АКШ жана Европа өлкөлөрү Орусияга карата бир канча катаал санкцияларды жарыялады. Ал эми Орусия Европага каршы газ согушун баштаганын билдирген. Аны утурлай эле РИА Новости, ТАСС, Газета.ру, Первый канал, РТР сыяктуу Кремльге баш ийген бир катар ЖМКларда Европа Орусиянын газы жок тоңоп жатат. Түрктөр Газпромдун чечимине суктанышты. Энергокризистен улам Германияда жакырчылык күчөдү деген өңдүү пропагандалык материалдар жарыяланып келет. Кремльдик пропагандист деп танылган журналист Дмитрий Киселев Россия 1 телеканалында дүйнө жүзү боюнча Европа үчүн Орусиянын башка газ жок экендигин айткан. Другого газа для Европы на планете нет. Американцы искали, не нашли. Факт. Нет в Европе сегодня уже зеленой повестки. Есть паника и страх. Что будут делать без российского газа, если Путин настоит на своем? Бирок ноябрь айында федералдык тармак агенттиги Bundesnet Zagentur билдиргендей, Орусиянын газына көз каранды болуп келген Германиянын газ сактоочу жайлары 95%га чейин толгон. Бул Орусия башында айткан Европанын бүт шаарлары тоң калат деген билдирүүсүн жокко чыгарган. Анткени Орусиянын газга байланышкан кадамдарынан кийин Евробиримдикке мүчө мамлекеттер суюлтулган жаратылыш газынын 83%ын импорттогон. Ошондой эле АКШ жана Катар сыяктуу башка өндүрүүчүлөрдөн көбүрөөк ташууга умтула башташкан. Евробиримдиктин башка газ жеткирүүчүлөрү 2022 жылдын 1-чи жарымында импорттун 22%дан ашыгын Норвегиядан, 10%дан ашыгын Алжирден жана АКШдан, Катардан, Нигерия сыяктуу мамлекеттерден экспорт кыла баштаган. Муну менен Германия баштаган Европадагы бир нече мамлекеттер газ кризисин алдын алуу боюнча бир катар чараларды көрүшкөн. Мисалы, газ жагууну ушул кышта 15%га чейин кыскартуу жана газ каналарды 1 ноябрга чейин 80%га чейин толтуруу планы иштелип чыккан. Германия, Франция жана Испания коомдук имараттарды кышында 19 градуска чейин жылыткан эрежелерди киргизүүдө. Европанын Орусиялык күйүүчү майларынан көз карандысыз кылуу планынын схемаларын сунуштап жатышат. Башкача айтканда, Европа Орусиянын газы жок таптакыр тоңуп калат деген маалымат манипуляция. Сиз политклиниканын детектор берүүсүн көрдүңүз. Бул программанын алкагында манипуляция, пропаганда жана жалган маалыматтар менен күрөшүп турабыз. Бизге колдоо көрсөтөм десеңиз, төмөнкү QR-код менен өтүп, салым кошсоңуз болот. Биздин каналыбызга пикир калтырууну унутпаңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө.